Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын намаз окуганда салам бергенден кийин кандай дуа кылган, ошол жерге келип токтолдук. Кечээ ошол салам бергенден кийин эле астагфирулла 3 жолу айтып, андан кийин Аллахумма анта салам ва минка салам табарак я жалал вал икрам дегенди өттүк, маанисин алдык. Мен бүгүн ошондон улай Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам кандай деп айткан? Албетте бул нерселерди сахабалар пайгамбар жанында чогуу намаз окуп көргөн, билген ошол сахабалар бизге жеткизип атат. Муавия ибн Мугира ибн Шу'ба деген сахаба азыркы ошол Ирак элинде Куфада башчы болгон. Анан ал айтып атат кабарлап ушул хадисти. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам Инна набияллахи саллаллаху алейхи вассалам кана якулу фи дубури кулли сала. Ар бир намаздын аягында ушул дуаны айтчу эле дейт. Эмне деген? Ла илаха иллаллаху вахдаху ла шарика ла. Аллахтан башка сыйынууга татыктуу эч ким жок. Аны шериги жок. Ал лахул мулку ва лахул хамд. Ал бардык нерсенин мүлктүн ээси. Лахул мулку ва лахул хамд. Жанага мактоолор болсун. Ал бардык нерсеге кудуреттүү деп. Ошону улап Аллахумма ла мани лима атайта. Аллахым, сен тосуп койгон нерсени эч ким бере албайт. Ва ла муътия лима маната. Сен берген нерсени эч ким тыя албайт. Ва ла инфау дал жадди минкал жад. Сенин алдыңда эч ким, сенин алдыңда бир байлыгы бар, же бийлиги бар, мансабы бар, эмнеси болсо да бул нерсе жардам бере албайт. Ва ла инфау дал жадди минкал жад. Бардык жардам сенден гана болот деген. Бул хадис тугандар Бухариде келген, Муслимде келген сохих хадис. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан ушул Мугира ибн Шу'ба деген сахабадан келет. Мына бүгүн биз ушул дуаны киришебиз, ушунун маанисин түшүнөбүз иншалла. Кудай буйрса ушуну жаттап алыңыздар жакшылап. Азыр болсо түшүнүп алыңыздар маанисин. Биринчиден ушул ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла лахул мулку ва лахул хамд деп ва ху аля кулли шейин кадирди келгенде 3 жолу айтылат деп келет да, 3 жолу. Анан баса белгилеп айтып кетели, туугандар эскертүү. Багымдат намазы менен шам намазынан кийин ушул дуа 10 жолу айтылат. Калган намаздарда бир жолудан айтыла турган болсо, багымдат намазы менен шам намазында 10 жолу деп келген. Башка хадистерде именно ушул ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла лахул мулку ва лахул хамду юхи ва юмит ва ху аля кулли шейин кадир деген Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүндө багымдат менен шамда 10 жолдан келет. Ал эми берки намаздарда бир эле жолдан айтылат. Караңыздар, адам баласы ушу Аллах таала менен намазда байланышта болуп, намаз бүтөр менен кечирим сурап Алла тааламдан дуа кылып, ошол жерден дагы да Аллахтын жалгыздыгын даңазалап, Аллахтан башка сыйынууга эч ким жок, ал жалгыз, анын шериги жок, бардык мүлктүн ээси Аллах, бардык мүлктүн баары Аллахка таандык, мактоолордун баары Аллага арналат деп, ал бардык нерсе кудуреттүү деп Аллах тааламды мактап, даңазалап, намаз бүткөндө ушул нерсени кайталап атат. Бул сөз адам маанисин терең түшүнө турган болсо, бул тавхид сөзү, бул сөзсүз ыйманды көтөрө турган сөз. Бул улуу зикир. Намаз бүткөндө ушинтип кайталоосу бекемдеп атат. Аллахтан башка сыйынууга эч ким жок деген сөз. Эч кимге Аллахка арналуучу ибадатты арналбайт. Анын шериги жок деп канча деген адамдар Кудай тааламдын баласы бар деди, бири шериги бар деди. Же болбосо Кудай тааламга тиешелүү бир кудуретти башка бир нерседен да көрдү. Жана Аллахка ыйлык кылгандай мүлктү башкаларда ыйлык кылат деп түшүнүктөп жүргөндөр бар. Ушул нерсенин бардыгын Аллах тааламдан ушундай түшүнүктөр, ушундай ойлордон Аллах аруу, таза, Аллах жалгыз, ал бардык нерсе кудуреттүү деп таухидти айтып кайталат да. Анан ошол дуаны айтар менен эле Аллах тааламдан суранып атат. Караңыздар. Себеби дегенде жашоодо адам баласы жүрөгү ар кандай ооп турат. Кээ бир адамда ырыскыдан коркот, келечекке тынчсызданат, эртең күнүм кандай болот, оокатым, ырыскым кандай болот деген нерсе бар. Ошол нерсени Аллахка болгон жакшы ой ар бир намаздан кийин дагы ушул нерсе кайталанат. Аллахумма ла мани лима атайта. О Аллахым, сен берип койгон нерсени эч ким тоса албайт деп.
Аллахума ла мания лима атайта. Мына ушул нерсени жүрөгүңүзгө бекем сактаңыз. Аллах таалам сиздин бешенеңизге эмнени жазып кое турган болсо, аны эч ким тоса албайт туган. Эч ким тоса албайт. Эгерде бешенеңизде ошол нерсени көрөм дей турган болсоңуз, Аллах жазып койгон болсо тагдырыңызга, эч ким аны тоса албайт. Эгер Алла таалам бирөөнү көтөрөм десе, аны 1000 адам жамандаса дагы жаманатты кыла албайт. Эгер Аллах таалам бир адамды ырыскысын кенен кылам дей турган болсо, 1000 адам келип анын керей кылам десе да керей кыла албайт. Керек болсо жалпы адамдар, жиндер бириккен болсо дагы. Мына ушул нерсени жүрөктө якын менен биз ушундай ишеничте болуш керек. Ушул нерсени пайгамбар саллаллаху алейхи ар бир намазында айтып атат. Аллах берип койгон нерсени эч ким тоса албайт. Аллах таалам Куранда айткандай: "Ма яфтахиллаху лин-наси мин рахматин фала мумсика лаха, ва ма юмсику фала мурсила лаху мин ба'ди." Аллах таалам адамдарга ачып койгон ырайымды эч ким кармап кала албайт. Ал эми Аллах таалам кармап койгон нерсени эч ким аны узата албайт. Мындай чыкна бүт жакшылыктын бардыгы Аллахка таандык. Аллах жазып койгон нерсени эч ким тоса албайт. Мына ушул нерсени элестетиңиз. Себеби дегенде көп адамдарда ушул нерсе адам тынчтанат. Адамдардын сөзүнөн коркот, жалканат, ойлонот келечекте. Баланча дегендер жерлерге адам жүрөгү байланып калган, жумушуна байланып калган адамдар бар. Же болбосо бир белгилүү бир адамдарга байланып калгандар бар. Мына ошолор куруп кетсе менин келечекте болгон рызкым азайып кетет деген. Мына ушул түшүнүктөрдөн арылыш керек. Жүрөктү Аллах тааламдын өзүнө гана байлаш керек тугандар. Ушуну улап айтат: "Вала му'телима манат." Ал эми Аллах таалам сен жазбай койгон болсоң бешенеме, тыйып койгон болсоң, сен бербейм дей турган болсоң, аны эч ким бере албайт. Эч ким бере албайт. Аллах таалам Фатир сүрөсүндө айтат: "Я юханнас, антумул фуқара илаллах, валлаху хувал ганиюл хамид." О адамдар, силер кедейсиңер, Аллах тааламга силер муктажсыңар. Аллах таалам бай, ал мактоо ээси деп. Бүт кедейлигибизди, арыз муңубузду, кайгыбызды, жокчулугубузду, алсыздыгыбызды бардыгын бир махлук болгон адамга барып бугузду чыгарып, ошол кайгы муңубузду айтпастан, ошол намазда Аллах тааламга жалынып жалбарып, ыйлап, эмне сурайбыз Аллах тааламдан? Бүт кайгы муңубузду Аллах тааламга айтыңыз. Адамдардын табияты ушундай. Адамга арыз муңунду айтсаң сени жаман көрөт, качат сенен. Ал эми Аллах тааламдан сурасаң, Аллах таалам даражаңды көтөрөт. Аллах жакшы көрөт кулу ага жалынып жалбарып кайрылышын. Көп сурашын Аллах таалам жакшы көрөт. Ал эми кулу суранбай, жалынып жалбарбаса, өзүнүн алыстыгын билгиспеген нерсе, бул жакшы нерсе эмес. Адамдарга бир нерсе сурасаң, сенен кача турган болсо, Аллах тааламдан суранбасаң, Аллах таалам сенен качат. Адамдардан бир нерсе сурасаң, сенен алыстай турган болсо, Аллах тааламдан сурансаң, Аллах таалам сага жакындайт. Мына ушул нерсе менен жүрөктү жаңыртып, ыйманды жаңыртып, көтөртүп, ушу намаз болгон сайын, окуган сайын ушул нерсени айтып туруш керек тугандар. Анан аягында айтып атат: "Вала янфау дал жадди минкал жад." Аллах сенин алдыңда байлык ээси, бийлик ээси, мансап ээси эмне болбосун, баласы көп болобу, бул нерсе куткара албайт сенен. Куткара албайт сенен деген сенин азабыңан куткара албайт. Бирөөнүн ата тегинин шарапаттуулугу же байлыгы эмнеси гана болбосун, бул дүйнөдөгү ордуу коомдордо элге таанымал болгондугу, аны көп адамдар сыйлап калгандыгы Кудай таалам алдында ал куткарып кетпейт. Эмне куткарат Кудай таалам алдында? Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисинде айткандай: "Оман батта бихи амалу ва лам юсри бихи насабу." Кимдин амалы жай боло турган болсо, амалы шалак боло турган болсо, бош боло турган болсо, анын ата тегинин шарапаттуулугу, ата тегинин мыктылыгы жардам бербейт ага акыретте.
кээ бирөө айтып коет го, мен атам молдо болгон, анан чоң атам кыйын болгон, анан мечит салган деп өзү эч нерсеси жок да. Атаң болобу, балаң болобу, жакының болобу, анын жакшы болгону сенин да жакшы болгонуңду билдирбейт. Ар ким өзүнө жооп берет. Амалың менен Кудай Тааламдын алдында ордуң болот. Амалың жок болсо, жок болосуң. Бул жерде ошол бала чака, байлык эмне болбо, бул дүйнөдө кандай ордунда болбо, бирок амалың жок болсо, сен жоксуң Кудай Тааламдын алдында деп айтып атат. Имам Табари рахмахулла ушул жерге түшүндүрмө берип мындай сөздү айтат, бир жакшы сөздү. Ла янфау зал жадд минкал жадд деген. Сен алдыңда эч кандай бийлик, байлык, эч нерсе жардам бербейт деген мааниси дейт. Ай ла янфау дал хад фи дунья минал мал вал валад минка хаддуху фил ахира. Сенин алдыңда бул дүйнөдөгү байлык, мансап, бала, акча акыры эч жардам бербейт деген сөз дейт. Эмнеге ли аннаху иннама янфау фил ахира индаллахи амалу солих. Себеби Аллах Тааламдын алдында кыямат күнүндө акыретте солих амал гана пайда берет. Солих амал деген ошол сиздин кылган амалыңыз. Солих амал деген сиздин кылган амалыңыз. Лал мал валал банун, балаң дагы, акчаң дагы жардам бербейт. Аллах Таалам Куранда Кахф сүрөсүнүн 46-аятында айткандай: Ал-малу вал бануну зинатул хаяти дунья. Акчалар, балдар дүйнөнүн кооздугу, бул дүйнөнүн кооздугу. Вал бакиятус солихат, ал эми түбөлүк калуучу солих амалдар, ошо амалдар караңыздар, сизде ар бир адамдын кылган амалдары дейт. Ушул хойрун инда роббика, ушул Кудайдын алдында эң жакшы дейт. Эң жакшы сооп, ва хойрун таваба ва хойрун амала, эң жакшы үмүт, эң жакшы сооп дейт. Ал эми жаш адам чоңойгон адам картаят, ошондой жаңы нерсе эскирет, ошондой эле дүйнөнүн коозу болгон бала чака, акча бакча баардыгы жок болуп кетүүчү нерселер. Ал эми акыретте болсо пайда берген бул солих амалдарың деп. Ошон үчүн канча деген бул дүйнөдө адамдар курган Кудайдын, Аллахтын ырайымынан айдалып кеткен, бир тобу байлыгына чимирген болсо, бир тобу сулуулугуна, бир тобу болсо күчүнө, ошондой ар нерсе арзыбаган дүйнөдөгү куруп кетүүчү, жок болуп кетүүчү нерселерге таянып, ошол нерсеге менен ушундай түшүнүктүү болгондо, эгерде Кудай Таалам бул дүйнөдө мага ушул нерселер берип аткан болсо, анда мен Кудайдын эрке кулдарынан экем да, Кудайга жагат экем да, бул дүйнөдө бергендейин кантип акыретте мага бербесин деп дагы адашкан адамдар болгон. Мына ошон үчүн туугандар, берде биз ошол о Аллахым, сен тыйган нерсени эч ким бере албайт, сен берип койгон нерсени эч ким тыя албайт, сен алдыңда эч кандай байлык, нерсе жардам бере албайт деп ар бир намазда ушул дуаны айтуу менен туугандар, кийинки болгон намазга жүрөгүңүзгө ушул ыйманды, ушул якинди, ушул ишенимди орнотуп бекемдейсиз. Кандай терең мааниси караңыздар туугандар. Дагы бир ушулга тиешелүү кете турган нерсе, Фажр сүрөсүнүн 15-17 аяттарына чейин Алла Таалам Куранда мындай дейт. Ушул келген дуага тиешеси бар. Кулак салабыз. Алла Таалам айтат: "Фа аммал инсану ида мабталаху раббуху фа акрамаху ва на'амаху фа якулу рабби акраман." Эгер Аллах Таалам бир инсанды сынаса, эмне менен сынаса, ушул байлыкты, нематтарды, жакшылыктарды көп берген болсо, ал айтат дейт. Эмне деп атат экен кул? Фа якулу рабби акраман. О, менин Роббим мага өтө сыйлап берди, мага жакшылык кылды деп айтат дейт. Ва амма ида мабталаху факадара алейхи ризкаху. Ал эми сынап рызкысын ченем менен жазып койгон болсо, мындай чыкканда жанагындай нематтарды, чоң байлыктарды берген жок. Ошо өлбөс рызкысы бар. Ошондой кылып жазып койгон болсо, эмне деп айтат дейт? Фа якулу рабби аханан. Роббим мени кемсинтип салды го. Кудай Таалам мага жакшылык бербей койду го деп айтат дейт. Аллах Таалам жооп берип атат. Келла дейт. Жок, мындай эмес дейт. Эгерде кимде ким бул дүйнөдө ошо байлыкка же бийликке, мансапка жетип калса, ал ойлобосун, мен анда ийгиликтүү адам экенмин, Кудайга ушун менен жаккан экем деп.
Ошондой эле бул дүйнөдө бир адам кедей болуп калган болсо, ырыс-кызы тар болуп калган болсо, жашоодон жакшылыктарга көп жетпей калган болсо, ал да ойлобосун, Кудай таалам мени коргулган турбайбы? Кудай тааламга мен жакпаган инсан турбаймбы дебесин дейт. Мына тафсиринде эмне дейт бул аяттын туугандар? Караңыздар. Мен вассатуху алейхи акрамту. Адам баласы ойлобосун, ар бирге кимге мен байлыгын кенен берип койсом, значит мен аны жакшы көрүп калдым. Же аны мен урматтап, жакын тутуп калдым дебесин. Кимге айтып атат муну? Бизге айтып атат, адамдарга тийишип. Вала куллу мен кадарту алейхи акуну кад аханту. Ал эми ар бирге ырыскысын тар кылып берип койсом, ал ойлобосун, мен аны кор кылып салдым деп. Эмне? Бал хада иптила. Бул сыноо. Лияшкурал абду аля сарра. Жакшылыкка келген, байлыгы көп келген адам шүгүр кылабы? Ва ясбир аля дарра. Ырыскысы тар болгон адам сабыр кылабы? Фаман рузика шукр ва сабр кана куллу када яқдихиллаху хайран лаху. Шүгүргө кылган адамдагы, кыйынчылыкка сабыр кылган адамдагы бунун бардыгы Алла тааланын тагдыры. Бунун баары сохих хадисте келгенде пайгамбар саллаллаху алейхи айтат: "Ла яқдиллаху лил муъмин мин када илля кана хайран лах." Аллах таалам момунга кандай тагдыр жазган болсо дагы ал үчүн жакшылык дейт. Валейса залика ли ахад илля ал муъмин. Бул нерсе тек эч кимде жок, тек гана момунда гана бар дейт. Эмнеге? Ан ин асабатху сарра шакара факана хайран лах. Жакшылык келген болсо ал шүгүр кылат, Аллага жакшылык. Ва ин асабатху дарра сабара факана хайран лах. Эгер бир кыйынчылык келген болсо сабыр кылат, ал дагы жакшы. Шайтан кээде ушинтип адамга кайгы салып, оюн бөлүп, жаман ойлорду салат. Сени Кудай кечирбейт, Кудай таалам сени карабай койду, Кудайдын назарынан түшүп кеттиң сен, Аллах таалам сени кор кылды деп адам Кудай тааламдан жөндөн, Аллах таалам жөндөн жаман ойдо болуп баштайт. Аллах сактасын. Мен кулумдун күмөнүндөмүн, жакшылык болсо жакшылык, жамандык болсо жамандык дейт. Жамандык ойлосо жамандык. Ошон үчүн Аллах тааламдан жөндөн жакшы ойдо болуш керек. Бай адам ошол берген нерсе сыноо экен. Аллах таалам мени шүгүр кылабы деп байлыгынан бөлүшүп, ошол байлыгы бай болгон адам, колунда бар адам көбүрөөк ибадат кылып, көбүрөөк керек кембагалдардын кажеттерин чечип, ошондой нерселер менен алек болгон болсо, ибадаттарын орунду аткарып, албетте ал шүгүр кылган болот. Ал эми байлыгы болуп, ошодон артынан колу бошобой, керек болсо Кудай таалам, Аллах тааламга ибадатка колу бошой калса, анда албетте ал сыноодон сынган адам. Сыноодон сынган адам. Ошо байлыкка кул болгон адам. Анда наоборот, колунда бар адамдын колу көбүрөөк бошош керек эле. Себеби ал колунда бар адам да. Кедей адам балки колу бошобой, тек гана ибадаттар менен алек болуп калышы мүмкүн. Ибадаттарын уга келгенде аткарып, калган үй бүлөмдү багам деп тирлик менен. Кедей болуп калган адам наалып, кейип, кекшип, нааразы болуп, жана ошондой махлукаттарга жалап кылбастан жакшы ойдо болуш керек. Мына аягында ушул хадис менен аяктайм. Туугандар, биздин сабак ушу менен бүтөт. Ушул дуаны Кудай буйрса жаттап алыңыздар. Жаттап алып, намазда дайыма айтып жүрүңүздөр. Ушул хадис менен сабагыбыз аяктайбыз. Бул хадис Абдураззакта, Байхакиде, Хакимде келген, Шейх Альбани сохих деген. Өтө мааниси терең, биздин сабагыбызга тиешелүү хадис туугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Лейса шейун юқаррибукум илал жанна илля қад амартукум бих." Бейишке силерди жакындата турган амалдардын бардыгын мен силерге буйрук кылып койгом, дейт Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Бейишке жакындата турган бир дагы амал иш калган эмес, Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бизге жеткизбеген. Пайгамбардын ар бир буйругу бейишке жеткизе турган нерсе экен. Валайса шейун юқаррибукум илан нар илля қад нахайтукум ан. Ал эми тозокко жеткизе турган, тозокко жакындата турган ар бир жаман нерседен мен силерди тыйып койгом дейт. Мындай чыкканда Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын ар бир буйругу бул жакшылык экен туугандар. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын ар бир тыйуусу, эгер биз адан тыйылбасак, ал жамандык экен.
ар бир буйругу бейишке жакындата турган болсо, ар бир тыюусу тозоктон алыстатат экен бизди. Ар бир буйругун аткарбоодон, бейиштен алыстаган болсок, ар бир тыюусунан тыйылбасак тозокко жакындаган болот экенбиз. Андан кийин айтып атат: "Инна рухал кудус нафаса фи ру'i". Ушул рухул кудус деп Жибрилди айтып атат. Жибрил мага айтты дейт. Вахый кылып, Аллах Тааламдан келген кабарды. Жүрөгүм айтты дейт. Эмне деп? Инна нафсан лан тамут хатта тастакмила ризкаха. Эч убакта жан, ар бир жан ырыскысын толуктамайынча өлбөйт деп атат да. Өлбөйт дейт. Аллах Таалам сенин бешенеңе ырыскы жазып койду, ошол ырыскыны жеп бүтмөйүнчө сен өлбөйсүң деген сөз туугандар. Ушул нерсени якын кылыш керек да жүрөккөчү. Ошон үчүн сен бешенеңе жазган ырыскыны итак жейсиң болду. Ошон үчүн сен кедейликтен коркпо келечекке. Кедейликтен коркуп, азыр буттан туруп алайын, иштеп алайын, анан намаз окуйм деп отуруп, канча деген адамдар өлүп кетти да. Бул Кудай Тааламга, Аллах Тааламга болгон жаман ой. Аллах Таалам балки биздин ырыскыбызды наоборот кепилдик алган. Ал эми бейишке кирүүбүздү кепилдик алган эмес. Бейишке кирүүнү биздин амалыбызга таштаган. Жакшылык менен келсеңер жакшылык, жамандык менен келсеңер жамандык. Ал эми ырыскылыгы себебин аткарсаң, бешенеңе жазган ырыскыны көрө бересиң. Бирок ырыскы табам деп Кудай Аллах Таалам буйруган буйруктарды таштап коюп, анан ырыскын чогултуп алайын, анан намаз окуйм деген бул туура эмес түшүнүк. Эмне дейт бердибизби? Эч убакта жан өлбөйт, ырыскысын жеп бүтмөйүнчө. Ошондуктан эмне кылыш керек? Фаттакуллох, Аллахтан корккула. Ушу ырыскы деп отуруп, таквалыктан тайып, Кудайдын буйругунан тайып кетпегиле. Ва ажмилу фит талаб. Сураңгыла, Аллах Тааламдан сурагыла. Ва ла яхмиланнакум истибтау ризq ан татлубу бимаасилла. Ошол ырыскыны издейм деп силерге ошол күнөө менен алек болуп кетпегиле. Ырыскыны күнөө менен алып кетпегиле. Кээ бир адамдар сабыр кыла албай, эми мындай кыла берсек жашоо жок болуп калат го, анан мындай кылсаң иштей албайм го деп арам нерсе менен ырыскы тапкандар бар. Ошол арамдан тыйылган болсо, ошол бешенесине жазылган адал ырыскы эле келмек. Бирок ошо шашып Аллах Тааламдын ырыскысына жаман ойдо болуп, жетпей кала тургандай болуп, ошол келе турган эле ырыскыны адал эле жол менен келет эле, бирок сабыр кылса, ошону арам жол менен алып алат. Эми караңыздар, сөздүн аягында хадистин аягында эмне дейт? Фа инналлоха таала ла юдраку ма индаху илля би таати. Аллах Тааламдын алдындагы жакшылыктарга тек гана Кудай Тааламга баш ийүү менен гана жетет дейт. Көрдүңүзбү? Аллах Тааламга баш ийүү менен мына суроо айрымга. Бардык ким ийгиликке жетейин, мен успешный, ийгиликтүү адам болоюн, телегейим тегиз болсун, бияк жагым болсун деп мындай кыялданган, ойлогон максаттарыңа жетем десең, албетте муну билесиң, мунун баары Кудай Таалам алдында. Эми ушуну кандай жол менен жетем деп суроо берсең, кыска эле сөз: ла юдраку ма индаху илля би таати. Ал нерсеге сен Кудай Тааламга баш ийүү менен гана жетесиң. Ибадаттарды Кудай Таалам, Аллах Таалам буйруган буйруктарды аткаруу менен, Аллах Таалам менен мамилеңди туура түзүү менен ушул ийгиликтерге жетесиң деп атат. Бирок жогоруда айткандай, кээ бир адамдар байлыкка, бийликке жетип алган, бирок бул не значит Аллах Таалам жакшы көрүп калды деген сөз эмес. Аллах Таалам байлыкты жакшы көргөнүнө да, жаман көргөнүнө да бере берет. Бирок солих амалды, ыйманды Аллах Таалам жакшы көргөн пендесине берет. Жакшы көргөн пендеси деген ушул адам аракет кылып, Кудай Тааламдын ыраазылыгына жетейин деген аракет кылган адам болсо, Аллах Таалам жеңилдетет. Сооп амалды да, ибадаттарды да. Ал эми байлыкта тараза жок. Тараза жана хадисте айткандай, чиркейдин каманатындай салмагы болгондо капырларга бир татым суу бермек эмес дейт. Ошон үчүн бул нерсе тараза эмес. Жогоруда айткандай, кимге байлык берген болсом, аны мен жакшы көрүп калдым эмес, кимге мен кедейликти берип койгон болсом, аны жаман көрүп калдым эмес деп атпайбы? Жаман көрүп калдым деген эмес. Бул тараза эмес байлык. Балким тараза инна акрамакум индаллахи аткакум. Силердин араңарда Кудайга эң жакканыңар, урматтууңар бул такваңар. Таква деген ошол Аллах Таалам буйруктарын аткарган, тыйгандарынан тыйылган адам.